Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууга мына ушул кара кашка 4 жаштагы ат чыгат, достор. Азыр атты тартабыз, маалыматтарын алабыз, дагы кеңири видео кылып көрсөтүп беребиз. Аттын жашына келсек, достор, жашы 4 жаш, аны айттык. Бойлорун эгесинин өзүнөн сурайлы, ээсинен. Улакка чапкан чаппагандарын андан кийин тартып көрсөтөйүн. Байжигит, кара аттын бир маалыматын берчи. Ассалому алейкум, ака. Бул кара ат өзүбүздүкү, кол бала. Бир тууган акемки. 4 жылдан бери өзү карайт. 4 жылдан бери колдо. 4 жылдан бери колдо, өзүбүздө. Бул өзү каяктан келген, ошодон баштачы. Абакандан келген, Россия. Россия, э, Абакан экен. Аттын боюна келсек, 1,65 плюс. 1,65 плюс, э? 1,65ке жооп берем, ака. 1,65 плюс дейт, 1,65ке жооп дейт. Бир бастырчы, ушундай бастырчы, бир мындай көрөйлү. Азыр кайра дагы калган маалыматтарды алып беребиз. Аттын арка жактары, алды жактары. Байжигит, ат боюнча дагы кандай маалыматтар бар, дагы толуктачы. Маалыматы, ака, бул багууга жаңы эле кирди. Сезон сал кечирээк болуп калдык. Анан кийин азыр үч көптөн бери туруп, бүгүн минип чыктык экен. Азыр могу биринчи жолу минилишиби? Биринчи жолу минилиши. Анан көп чабыш. Кыйнаштын кереги жок экен, э? Кереги жок. Анан кызыккан адам, жаккан адамдар келсин, ака. Аттын үстүндө дагы минишип көрөт. Тарбиясына, баардык жагына жооп, ака. Муну Өтө страшный нерсе. 3 жашында улакка салышкан дедің. Эрте жаз салганбыз быйыл. Быйыл эрте жаз, көп эмес, ушу кичине жүрөгүн текшерели деп бир эки салганбыз. Кирип чыгыштары өтө зор. Топко кирип чыгышы жакшы, э? Кирип чыгышы зор. А акем муну өзүм дагы чабам деп эле, кичине шартка байланыштуу азыр акем сатып алып койду. Задний жок атта. Задний жок, только вперед. Аттын үчөө баштагы эми өтө зор. Ушундай бастырчы, ушул жерге айлантып, алды аттарын көрөлү. Ат бүгүн биринчи жолу минилип чыгыптыр, достор. Багууга жакында эле кирди дейт, толук багыла элек дейт али. Аттын толук көрүнүшүн көргүлө. Ат, достор, азыр аксыда турат. Мына, достор, аттын болушун көрсөтүп бердик. Азыр көптөн бери минилбей турганга көп кыйнабай эле коелу, кыскараак видео кылып, аттын калган жанына келип көрөсүңөр. Байжигит, аттын баасы канча болот эми, баасын айт. Сезондун ачылышын, ака, арзан эле кылып чыгарам, кудай кааласа. Канча арзан? 6,5 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. 6,5 миң долларга коюлду, э? Кеми барбы? Доставка, поставка, бүт жагын уюштурабыз, кудай кааласа, ака. Кеми бар, э, буюрса? Кеми дагы бар, доставкалар дагы. Бастырчы, жайыраак бастыра бер. Буттар бияка кайрыгын. Буттарына жооппу буюрса, шишиктери жокпу, буалар? Аты менен бул. Буттар ден соолугуна жооп, э? Жооп. Мынакей, достор. Гарантия бербейм, бирок кепилдик берем, ака. Гарантияны өзүмө дагы бербейм. Кепилдик бересиң бирок. Кепилдик берем, жооп. Достор, мына баасын уктуңар. Адрес айтылды. Аттын мына болгон турпаты ушу экен. Азыйын чыгарганбы? Азыр жарган. Үстүчү. Ачып көрүүчү. Бисмилла. Түшүп эле. Үстү түйүн да жак. Чыгыптыр, э, үстү түйү тең. Эки жак тең чыкты. Үстү түйү тең чыгыптыр. Буттарын деле токтоп туруң, көрсөтүп коеюн буттарын. Туяктары тегерек туяктан экен. Артқы туяктары мощный экен. Буттардын айыптары жок экен. Караганга жоош бакыры. Караганга жоош. Доставкаларды кыласың, э, буюрса? Доставка болот. Байкуш. Муну дагы багыш керек экен. Жакшылап. Минип багыш керек экен биягын. Көп кыйнабай эле кой, тердей түштү. Канчадан бери эмилбей турган катынбей эле койсун. Секирине бер. Баасын уктуңар, достор. Даректер айтылды. Кимге жакса, астына номерлерди калтырабыз, байланышка чыга бересиңер.